قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا كريم. رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقهوا قولنا بعد. Азыркы өтө турган темабыз бул дагы ушул таалуу маселелерден болуп эсептелет. Муътазилалар менен уланат бул маселе аягына чейин. Анан анча-мынча кээ бир жерде хашвияларга не кылып коет, рот берип коет. Кол Алла Таала акыретке барганда көрөбүзбү, көрбөйбүзбү? Ошол туурасында болот. Көрө турган болсо кантип көрөбүз? Ошондагы туурасында сөз кылат. Qawluhu wa ru'yatu haqqun li ahlil jannati. Demek birinci davam ne olup atat? Demek ru'yatu haqqun li ahlil janna. Ru'yat da atat. Ru'yat degenden maksat ne olup atat? Момун мусулмандардын негизи эле жалпы мындай бейишке кирген адамдар акыретке барганда Алла Тааланы көрөт деп атат. Алла Тааланы көрөт, бул көрүштүгү бул хак деп атат. Wa ru'yatu haqqun li ahlil janna. Demek ru'yat birinci Алла Тааланы көрүсөк болот, биринчиден. Экинчиден бул хак болуп атат. Кимге болуп атат? Ли ахлил жанна болуп атат. Ар бир сөзүндө мухтаразаттар бар. Ли ахлил жанна дегенде бул жактан мени чыгарып атат? Капырларды чыгарып атат. Анан бул жакта дагы мо экинчи тааликте турат. Алла Тааланы көрүү, акыретке барганда көрүү бул жаизатун аклан. Акыретте барсак көрсөк болобу деген нерсе бул жайзат. Не үчүн десе, далили кайсы? Лианнаху таала мавжудун ва куллу мавжудин ясиху ан юра. Демек мавжуд бу, мавжуд болгон нерсени көрө алсак болот деп атат да. Ал эми айтып атат, ваджибатун шар'ан деп атат. Не болуп атат? Не себептен? Анткени далилдер келип атат бул жактан, накли, хадистер келип атат. Куранда келген аяттар болуп атат. Ужухия маидин назиру иля раббиха назиру деген аяттар келип атат. Мына ошондуктан астында турат, имам Абу Ханифа айтып атат, валлаху таала юра фил ахирати. Алла Таалага барганда акыретте көрүлөт дейт. Ва ярахул муъминуна, анан аны Алла Тааланы мусулмандар көрөт. Ва хум фил жаннати, алар бейиште туруп. Мындай деп айтпайбыз. Нараллаха фил жанна деп айта турган болсоңуз, биз бейишке барганда бейиште туруп десе, Алла Таала бейиштин ичине кирип анан көрөбүз дегендей маани неметип коюшу мүмкүн. Антип айтпайбыз. Бейиште Алла Тааланы көрөбүз деп айтпайбыз. Бейиште, демек көрүүнү бейишке неметпейбиз. Биз бейиште болуп туруп Алла Тааланы көрөбүз. Алла Тааланын бул дүйнөдө макансыз, замансыз билгендей эле, заманга, маканга байлабастан туруп билип атабыз да, акыретке барганда да ошентип заманга, маканга эч бир нерсеге байлабастан туруп көрө алабыз. Ал жактан алам, бүгүнкү күндө жана биз бир нерсени көрө турган болсок, ортодо аралык болуш керек, жарыктык болуш керек, өтө жакын болбош керек, өтө алыс болбош керек деген нерсе болуп атпайбы? Бул дүйнөдөгү шарт бул ади болуп эсептелип атат. Физикалык закон деп койсок болот. Бирок физикалык закондор убактысы келгенде эмне болуп калат? Өзүнүн немесин аткара албай калат да. Закондугун аткара албай калат. Закондугунан чыгып кетет. Ва хум фил жаннати би аюни руусихим деп атат. Көздөр менен көрөт деп атат. Азыркы көзү менен акыретке барганда неме болот? Била ташбихин ва ла кайфиятин. Ташбих кылбастан. Сени көрүп тургандай кылып көрөм десе болбой калат. Мар'iди көрүлө турган нерсени көрүлө турган нерсеге салыштырбайбыз. Кайфка да неметпейбиз, кандай кылып көрөбүз, отуруп турган абалда же деген нерсе такыр эч нерсе жок. Ал отуруп турган бизге болушу мүмкүн, бирок Алла Таалага антип эч качан айта албайбыз. Туруу же мындай деген нерсе бир тарапта деп да айта албайбыз. Адам мунун акылы жетпей калышы мүмкүн ал жакачы. Фантазия, акылы жетет, бирок фантазиясы жете албай калат да. Фантазия бул өзү жанагы махсусаттардан алынган нерсе да фантазия. Немени билесиз, драконду билесиз. Немелерди билесиз, мейли динозаврларды мындай сүрөттөрүн көрүп калгансыз, ошого окшогон нерсе каалагандай бир фантазиядан жасап немете бересиз да. Бирок уже маддияттар болот да. Маддияттан чыккандан кийин ал жакта уже акылдын немеси, функциясы баштайт, иштеп баштайт. Маддияттардан арылыш үчүн буга да көп убакыт керек экен. Адам баласы маддияттардан неметиш үчүн бир нерсени сиз ойлоно турган болсоңуз, дайыма маддияттарга карап неметесиз, байлап неметесиз. Ал нерсе үчүн көп неме убакыт керек экен да. Демек айтып атат. Демек ва ру'яту хаккун ли ахлил жаннати. Бейишке кирген адамдарга, бейиштик адамдар үчүн болот. Бирок кандай болуп атат? Би гойри ихатотин.
толық бір нәрсені қоршап албастан, мен мисал үшін стаканды көріп отырған болсақ, бүт тарабынан көріп отпаймыз бұл. Бұл ихата мин куллил жаваниб да, ал ихатату бишшей мин куллил жаваниб. Бүт тарабынан қарап көрөбүз, мынтип көрөбүз, антип көрө албайбыз. Түшүндүңбү? Вала кайфиятин, эч кандай бир кайфка неме кылбайбыз. Жанагындай жакындык болуш керек, алыстык болуш керек, жарык болуш керек деген нерсе жок. Эч кандай ан нерселер. Кама натаqa bihi al-kitab. Demek ve ru'yatu haqqun li ahli'l jannati munda bi gayri ihatatin ve la kayfiyatin kama nataqa bihi al-kitab. Kur'an-ı Kerim'de gelgендей болуп атат. Wujuhu yawma idhin nadira ila rabbiha nadira деп атат. Demek wujuhu yawma idhin nadira ошол жака бейишке жанагы сыйлык менен сыйынчылар неме сүйүнчүлө турган күнү вужухтар адамдардын жүздөрү эмне болот? Надира мушриqatun bahiyatun masruratun. Ушунчалык сүйүнүшкө батат дейт. Ликауниха иля роббиха назира. Алла Тааланы карап тургандыктан дейт. Алла Тааланы көрүп тургандыктан бул эмне болот дейт? Ушунчалык сүйүнөт дейт. Ошол күнү жүздөрдүн адамдардын, мусулмандардын жүздөрүнүн сүйүнүшү бул акыйкат нерсе. Алар сүйүнгөнгө татыктуу дейт мусулмандарчы. Иля роббиха назира. Эмне үчүн булар сүйүнүп турат? Алла Тааланы көрүп турган. Аллага гана карап турган. Бул жерде карасаңыз, назиратун иля роббиха деп айткан жок. Иля роббиха назира деп айтып атат. Бул жакта эмне кылып атат? Хасыр кылып атат. Алар Алла Тааланы көргөндө, мисалы үчүн биз азыр бирөөнү көргөндө, анын жанында китепти көрүп атабыз, сизди көргөндө. Биякта бир нерсени, диванды көрүп атабыз, башка нерсени үйдө крыша турат, астта до неме турат, пол турат. Ошону көрүп атпайбызбы? Бирок алар эме дейт? Алар Алла Тааланы көргөндө Алланы гана көрөт, башка эч нерсени көрбөйт. Кудай сактасын, эгерде анын жанында бир нерсени көрөт дей турган болсо, анда бул махдудиятка алып барып калат. Анын бир тарапта болуштугуна алып калат. Анын демек бул жакта бир тарапта болуп калган болот. Мунун бир тарабы, анын бул жакта көрүп аткан адамдын бир тарабы болуп калат. Жихатты тарапты испат кылган болобуз. Мун менен курчалган болот. Бул Кудай Таалага жарашпайт бул нерсе. Демек Алла Тааланы көрө турган болсо, алар Алланы гана көрөт, башка эч нерсени көрбөйт деп атат. Түшүндүңбү? Ila rabbiha nazira деген мааниси ошол болуп атат. Ва тафсируху ала ма арадаху Аллаху таала ва алимаху. Бул аяттын тафсирин Кудай Таалам кандай мааниде максат кылган болсо, ошол мааниде гана түшүнүп алабыз. Демек, бул жакта эмне деп атат? Тафвид кылабыз деп атат да. Демек, жанагы зо неме кылган муташабихат аяттардан болуп атат да бул дагы. Көрөбүз десе, көпчүлүк адам не кылышы мүмкүн? Жанагы адам жисмияттарды көргөндөй кылып көрүшүбүз мүмкүн деши мүмкүн. Десе, жок, бул жакта ал нерсенин баарын нафи кылабыз дагы. Бирок кандай кылып көрөбүз? Акыретке барганда көрөбүз. Акыретке барганда билесиң деп атат да ал нерсени. وكل ما جاء في ذلك من الحديث الصحيح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فهو كما قال ومعناه على ما أراده. Демек, ушул туурасына келген Пайгамбар саллаллаху алейхи келген хадистер дагы Пайгамбар саллаллаху алейхи кандай айткан болсо, кандай мааниден максат кылган болсо, ошол мааниде гана эмне кылат экенбиз, түшүнөт экенбиз, таслим кылабыз ар жагын. Таслим кылабыз. Арада ан юсбита ру'ятаху азза ва жал. Бул айткан сөз менен имам Тахави кылып атат. Алла Тааланын ру'яты, Алла Тааланы көрүү бул хак экендигин испат айткысы келип атат. Яни би анна ру'яталлахи бил абсари фи дарил қарари лил абрари хаккун дейт. Демек, акыретке барганда ошол көздөр менен таква адамдардын, бейиштик адамдардын Алла Тааланы көрүштүгү бул хак дейт. Акыйкат болуп эсептелет. Фа яраунаху ла фи маканин ва ла ала жихатин ау иттисали шуаин. Демек, алар эмне кылат экен? Алла Тааланы көрө турган болсо, маканга таандык кылбастан, жихатка бир тарапка, оң тарап, бийик тарап, өйдө тарап, мындай тарапка неме таандык кылбастан, ауити соли шуаин, жана көздөгү жанагы неме нурлардын бар, бул жанагы мурунку немеге эме кылганда, жанагы шуа десе жанагы не деп коет? Жана шоолалар деп коебузбу бизче? Жанагы луч сыяктуу жанагы неме келе күн неме болгондо жанагы ичинде жана майда нелер неме кылат го. Эми бул жакта айтайын дегеним эмне деп атат? Мурунку немеде теорияда мындай кылат эле. Адам бир нерсени көрө турган болсо кантип көрөт десе, ошол нерседен жарыктыктар чыгат, анан кийин эмне кылат эле дейт. Мындайча биринчи адамдын көзү барат, көзү баргандан кийин андан жарыктык чыгат, анан кийин ошентип көрөт деген түшүнүк бар эле. Азыр болсо эмне болуп калды? Андай эмес. Эмне болот экен? Сырттан жарыктык кире турган болсо ошондо көрөт деп атат. Түшүнүктүбү? Сырттан жарыктык кире турган болсо, бир нерсе мисалы үчүн бир боз үй сыяктуу бир жерге кире боло турган болсоң, же болбосо бир жанагы мындай 4 бурчтук нерсени чатырды жасап да, кап-кара кылып туруп, жасап туруп карап көрсөң, эч нерсени көрбөйсүң. Бирок сырттан бир жарыктык кире турган болсо, ошондо көрө аласың да. Ошону айтып атат. Иттисону шуа дегенде, жарыктык көзгө неме чагылышпастан, мондай бул бүгүнкү күндөй эмес. Биз караңгы болсо көрө албайбыз, көрө албай калабыз да. Жарык болсо анан көрө алабыз. Ошондой кылып, ошондой деген нерсе шарттар жок деп атат.
ау субути масафатин байна руи ва байнаху таала. Көріп отқан заттар менен бұл жақта Алла Тааланың ортасында монша аралық болуш керек деген нәрсе жоқ. Ва хуал мураду би қаулихи била кайфиятин. Эми ушул нерселерди нафи кылып атабыз, ла фи жихатин вала деген сөзү ушул максат болуп атат, била кайфиятин деген сөздөн ушул максат болуп атат дейт. بلا كيفية مقصوده الاعتقاد بأصل الرؤية وعدم الاشتغال بالكيفية. Demek бұл жақта мақсаты не болады? Имам Тахауидің демек руят ақырет көргенде көрөбүз, бирок кандайлыгын көрөбүз, ал нерсени билбейбиз. Ал нерсе менен алек болбойбуз деп атат да. Эми бұл жақта могу немеде турат? Нақалул майдани деген барбы? نقل الميداني عن الإمام عبد الغني النابلسي في شرح الطريقة المحمدية شيخ إمام بيركاويدين نمسنم شرح берген شيخ عبد الغني النابلسي نقل мындай деп айтып атат. الرؤية تابعة للشيء على ما هو عليه. Демек руят не дейт? Бир нерсени көрүү ошол нерсеге жараша болот, мар'иге жараша болот деп атат. Жетүү? Мар'и хорижде кандай боло турган болсо, руятта ошонун негизинде болот деп атат. Тактап айтканда караңыз. فمن كان في جهة فمن كان في مكان وجهة لا يرى إلا في جهة إلا في مكان وجهة كما هو كذلك. Siz özü turuş turpatыңыз өзү эмне болот? Бир тарапта турасыз, бир жихатта болосуз. Демек сиз көрүлө турган болсоңуз, ошентип көрүлөсүз деп атат да. Демек андай боло турган болсо, Алла Таала да бизди көрө турган болсо, ошентип көрөт бизди. Анткени азыр биз бир жихатта турабыз да. Аралыктар бар, немелер бар. Оң тарапта же сол тарапта бир маканда деген нерсе бар да. Столдун үстүнө, жеринде деген. Демек не болуп атат? Демек биз өзү ушул ушул нерселерге муктаж болгондуктан Алла Таала бизди ушинтип көрөт деп атат. Анан биз дагы бири-бирибизди ушинтип көрө алабыз. Ва юра би муқабалатин ва тисали шуаин ва thubut масафатин жанагы айткан немелерди айтып атат. Ва ман лам якун фи маканин ва жихатин ва лайса би жисмин фа ру'ятуху кадалика лайса фи маканин ва жихатин ва би муқабалати ва тисали шуаин ва thubut масафатин. Ва илля лам такун ру'ятан лаху бал ли гайриhi дейт. Эми ким эгерде өзү маканга жихатка муктаж болбой турган болсо, жисм эмес болбой турган болсо, тактап айта турган болсок, тело эмес да, телого тиешелүү нерселерден турбайт, маддияттардан эмес. Андай боло турган болсо, биз акыретке барганда ошол эгерде биздин көзүбүздө парда бар да, биздин көзүбүздө парда бар, эгерде Кудай Таалам неме кыла турган болсо, биз анча-мынча көзгө көрүнбөгөн нерселерди дагы көрүп алышыбыз мүмкүн. 100.000 километрдагы нар жакты көрүп коюшубуз мүмкүн. Керек болсо жана Ибн Сина туурасына келип кээ бирлер мактаганда ушинтип айтат го. 1 километр алалыкта немелерди көрүп койгон дейт да. Алыстыкта. Кулагы да ушунчалык катуу уккан дейт. 1 айылдагы, 2 айылдагы нерселерди уккан дейт. Мындай деп келет да жанагы. Бир күнү ошол убакта сабак окуп неме кылып атканда анан түнү уктап неметсе, башка бир айылдан неме темир усталарын таңгылдаганын түнү чыгат экен да. Анан эртеси күн барып неме кылат экен. Падышага даттанат экен. Ушунай болуп атат. Булар мени уктатпай атат десе, анан тигилерге айтат экен. Ишиңер токтотула, кечинде иштебегиле да, эртең менен күндүз иштегиле дейт экен. Деп анан тиги да таңгылат экен. Ушу бир айылдан бир айылга жакын үй болсо мейли, бир көчөмө болсо мейли, бир айылдан бир айылда туруп алып угуп атат. Бул не деген деп туруп шектенет экен да. Чындан эле неметип атабы, же мен алдап атабы дегендей кылып, анан кийин бир аз убакыттан кийин тигилерге айтат экен. Барып иштей берле кечинде дейт экен да. Десе анан кечинде кайра иштеп барса, эртеси күн кайра келет экен да. Дагы булар башташты десе. Дейт экен да. Бул чындан эле угат турбайбы депчи. Анан дагы бир жолу ушундай немеси бар. 1 километр аралыкта деп койсок болот, ошондой ушунчалык аралыкта, 1-2 километрде. Алыстан келаткан бир адам келе аткан экен, бирөө биякта туруп ачки менен ушуга окшогон дүрбү ушул нерсе менен карап аткан экен. Десе, эмне кыласың, анын дүрбүгө муктаждык деле жок го десе. Сен кантип көрүп атасың дейт экен да, десе. Мага неме сыпаттап берчи, эмнелерди көрүп атасың десе айтат экен. Мен буларды көрүп атам. Алыстан мунун жанында неме бар экен дейт. Бул тердеп келе аткан экен дейт, биринчиден. Экинчиден мунун жанында чымындар жүрөт дейт экен. Анткени эмне үчүн десе, анткени неме колунда демек чымындар жүргөн болсо, демек колунда неме таттуу нерсе бар экен дейт. Ошолордун баарын айтып берет, анан келсе ошондой болгон дейт. Эми айтайын дегеним, кээ бир адамдарга Кудай Таалам ошондой берип коюшу мүмкүн. Анда сиз көрө бересиз да. Демек биз адатта көпчүлүк адамдар эмне болот? Ашып кетсе 100-200 метрге чейин көрө алышы мүмкүн. Андан ары көрө албайт. Бирок Кудай Таалам кээ бир адамдардын пардасынан ачып кое турган болсо, көрө берет.
керек болса жана жауһары фартты эң акыркы бөлүк деп койду. Андан башка бөлүнө албайт да. Неметсең да немете албайт. Андан мындайча айтканда немете албайсың да адатта. Жауһары фартты көрө албайсың да адатта. Бирок адаттан тышкары Алла Таала көрсөтүп коюшу мүмкүн ал нерсени. Парданы ачып туруп көрсөтүп коюшу мүмкүн. Ошо нерселер. Дагы ошо нерселерди айтып берсек болот. Мисалы үчүн бул жакта айтып атпайбы? Алла Тааланы акыретке барганда эмне үчүн көрө алабыз? Анткени Алла Таала мавжуд, бар болгон зат болуп атат да. Бар болгон затты көрсөк болот деп атат да. Демек ясыху ан юра деп атат. Билиш неме деген жок. Кот ан нарох деген жок. Ясыху ан юра деп атат. Демек ар бир мавжуд болгон нерсени көрсө болушу мүмкүн деп атат. Демек андай боло турган болсо, биздин үндөр, сүйлөп аткан үндөрүбүз, даамдар, булардын баардыгы мавжуд нерсеби? Сүйүү бар нерсеби? Булардын баардыгын көрө алсаңыз болушу мүмкүн. Түшүнүктүбү? Эгерде кашф кылып Кудай Таала мукашаф кылып кое турган болсо, анда көрө алышыңыз мүмкүн бул нерселердин баарын. Мунун сүйүүсү сүйөм деп атат, бул чындан эле канчалык сүйөт экен? Же жөн эле неметип атабы, алдап атабы? Кыскасы ошо нерселерди айтып атат. Ким эгерде жихадта маканда болбой турган болсо, анда көргөндө биз дагы аны эч кандай жихадка, маканга таандык кылбастан туруп не алат экенбиз, көрөт экенбиз деп атат. Ва иннама кала би гайри ихататин. Эми бул жакта ихата кылбастан, ихатанын маанисин айтты. Бүт тараптан курчалып, доскональный билүү деген мааниси. Не үчүн десе, ли анна ихатата ва хия идроку бил жаваниб, жобса ал идроку биш шей мин куллил жаваниб да. Демек бир нерсени толук бүт тараптан, ар тараптан билүү бул мухалун ала Аллахи таала. Алла Тааланы ушинтип билүү бул Алла Таалага колдонуу бул мухал болуп эсептелет. Не үчүн десе, ли аннаху лейса бижисмин. Алла Таала жисм эмес да. Хатта якуна лаху нихаятун фаюдрака биха дейт. Анткени бир нерсени ихато мин куллил жаваниб десе, атроф деген болот да. Атроф бул өзү кимге болот? Жисмияттарга болот да. Ар тарабынан десек, мисалы үчүн мунун ар тарабынан алдынан 8 бүт тарабынан билип атпайбызбы? 8 тарабынан билип аткан болсок, анда бул жисмияттар гана болот. Алла Таала жисм эмес. Андай боло турган болсо, биз ар тараптан биле албайт экенбиз. Түшүнүктүбү? Wa alayhi yuhmalu qawluhu ta'ala la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar. Демек андай боло турган болсо, бул жакта идроктун мааниси, бул жакта алихатату, бул жакта айтып атпайбы? Лианна алихатата ва хия идроку бил жаваниб, жобса бишшей мин куллил жаваниб. Бир нерсени толук бүт тараптан, ар тараптан билүү деген мааниде болуп атат. Андай боло турган болсо, ла тудрикул абсар деген бул жакта ихато маанисинде деп атат. Демек ушул аятты эле, ушул аяттын өзүн муатазилалар өздөрүнө далил катары колдонот. Ушул аяттын өзүн ахлу сунна вал жамаат өзүнө далил катары колдонот. Анткени бул жакта эмне кылып атат? Бул жакта ихата кыла албайсыңар деп атат. Мааниси бизде ихата кыла албайсыңар деп атат. Ихата кыла албайсыңар десе, анда бул жакта биз неме кыла алабыз да? Идрок кылып, жок дегенде неме, идрок десек да ихата болуп калышы мүмкүн. Ихата кылбастан туруп көрө алышыбыз мүмкүн да. Туурабы? Андай болуп турган болсо, бул немени нафи кылынып аткан нерсе, бул жакта мукайят нерсеге болуп атат. Тактап айтканда, койдко болуп атат десек болот. Мисалы үчүн, мындай деп айта турган болсок, ма жаа зайдун рокибан десе, мааниси эмне болот? Турган абалда келген жок деген. Атты минип, же болбосо машинаны минген абалда келген жок. Бул жакта бизде мындай деген сөз бар. Ал-ахвалу шурут деген. Ва шуруту куют деген. Шарт болуп атабы? Бул демек койт болуп атат. Нафи бул жакта лам яжи деген сөз, ма жаа деген сөз кайсыга барып атат? Маҗиге барып атабы десе, жок, бул жакта рокибанга барып атат, Демек рокибанга. Демек минип келген жок деп атат. Демек келди деп атат да бул жакта. Келди деген болушу мүмкүн да. Түшүндүңбү? Демек бул жакта лам яжи рокибан дегенде биз аны минип келбеди деп атабыз. Бирок келиши бул жакта эмне болуп атат? Келишин биз нафи кылган жокпуз да. Биз минген абалда келишин эмне кылып атабыз? Нафи кылып атабыз. Түшүндүңбү? Демек бул жакта да андай болсо, ошондой болот. Ихатону биз нафи кылып атабыз. Бирок бул жакта руят башка ушуга окшогон аяттар менен эмне кылып атат? Испат кылынып атат. Ужуху яума изин надура иля роббиха надура деген аяттар менен. Түшүндүңбү?
Маскутун анху болот экен, бул аятта. Маскутун анху болуп калат. Эгер ушул неме, ушул далилдин негизинде карай турган болсок, маскутун анху болуп калат. Демек, биз бул жерде нафи кылып аткан нерсе эмне болуп атат? Ихатаны нафи кылып атабыз. Бирок ру'яту аслу ру'я жобосо мутлак ру'я деген нерсе бул жакта эмне болуп атат? Маскутун анху башка далилдер менен неме кылган болуп атабыз. Демек, кандай боло турган болсо, бул жакта ла тудрикул абсар ва хува юдрикул абсар деген мааниси эмне болот экен? Ихата кыла албайт деген мааниде болот экен. Түшүндүңбү? Лима натаqa bihi китабу Rabbina ва ху qawlu ta'ala wujuhu yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Бул жакта эмне үчүн бул биз ру'я сабит деп айтып атабыз? Эмне үчүн хак деп айтып атабыз? Анткени ушул аяттын негизинде эмне кылып атабыз? Хак деп айтып атабыз. Ва назару караңыздар. Барбы, жокпу? Жана 4.5-тын ичиндеби? Мейли. Бу жакта мындай эле. Ва назару ал мудафу ила ал вajhi же лил вajhi. Лил вajhi боло берет мейли. Ва назару ал мудафу лил вajhi. Анан эмне деп окуйбуз? Ал муқайяд деп турабы? Ал муқайяди же ал муқайяду бу? Кандай дейин? Назардын сыпаты болот, а? Аллах тахала. Муқайяду болот. Азыр айтып беребиз кандайча болот. Ва назар бул жакта иля роббиха назир деп атат да. А? Караңыздар, аят менен немен таптыңыздарбы местасын? Ва назар ал мудаф жанында эле турат, ошонун жанында. Ва назар ал мудаф лил вajh. Бул жакта эмне болуп атат? Назар вajhка эмне болуп атат? Идофа кылынып атат да. Идофа деген мааниси бул жакта иснат кылынып атат дегени. Түшүндү? Бул жакта назиро дегенин немеси? Назиро дегенде ичинде файли, ысым файлдын файли бул неге барып кайтат? Вujухка барат. Түшүндү? Надиро биринчиде идофа кылынып атат, анан надиро биринчи идофа кылынып атат, анан назиро экинчи идофа кылынып атат. Түшүндү? Бул вajhка ниспат кылынып атат. Анан вajhка ниспат кылынгандан кийин эмне кылып атат? Бул назар дагы такид кылынып атат неменен? Иля деп. Назиротун иля деп атат. Түшүндү? Ал муқайяду болот. Түшүндү? Ал муқайяду би калимати иля. Иля менен эмне кылып атат? Такид кылынып атат да. Иля деп. Фи деп айткан жок. Түшүндү? Ошентип айткандан кийин, ушинтип айтыштык дейт. Ла якуну илля би назарил айни. Демек, качан мындай чыккандан бизге мындай эрежени айтып атат. Эгерде назара иля менен келе турган болсо, бул назарил айнга колдонулат деп атат. Араб тилинде ошондой деген деп атат. Ва хамлун назари, эми бул жакта немелерге жооп берип атат? Муътазиларга. Ва хамлун назари алал интизар ал мунаггис лин наими фи дарил quror самжун. Эми бул жакта назорду интизор маанисинде колдонуу. Андай болсо эмне болуп калат экен? Аяттын мааниси ошол күнү адамдардын жүздөрү эмне болгон болот? Сүйүнүчкө баткан болот. Эмне себептен десе, Алла Тааланын неаматтарын күткөндүктөн болуп калат да. Неаматтарды күтүү сүйүнүчкө себеп болбойт. Күтүп отура бересиң да, күтүп отура бересиң. Бул кайра эмне болуп калат? Неаматтын баркын кетирип коет. Неаматтын софалыгын, тазалыгын кетирип коет. Ошон үчүн ал мунаггисин наим деген ошол. Фидарил quror, ошол бейишке барып, ошол жерге барып неме кылыштык, күтүп отуруштук. Бул эмне болот экен? Самжун дейт. Келжирек сөз дейт. Түшүндүңбү? Самжун деген өзү негизи немеге айтылат? Жанагы ачып кеткен сүт барбы? Ошого айтылат. Булардын силердин сөзүңөр ичи ийрип кеткен сөз деп атат. Жыты неметип кетет го. Ошондой немеге айтылып атат да. Булардын силердин айткан сөзүңөр такыр мындай чыкканда мантыгы салим болгон адамга неме жарашпайт дейт. Эми булардын дагы башка шубхаттары бар. Ошол шубхаттарына да жооп берип атат. Аллах ла иляха илlalloh. Ва qawluhu ta'ala fi qissati Musa alayhissalam Rabbi arini anzur ilayk. Бул жакта не деп атат? Робби арини, Аллахым өзүңдү мага көрсөтчү дейт. Анзур илейк, сени көрөйүн деп атат. Анзур илейк бул жакта назарал айын болуп атат, түшүндүңбү? Бул жакта таң калыштуу анзур илейкте булар эмне кылган? Назарал айын деп неме кылгандыгы, анан бул жакка иля дегенге, иля роббиха назира дегенде бул жакта эмне кылган? Интизор маанисинде колдонуп калган. Бул мындай чыкканда ин хия илля кисматун диза дегенде эле болуп атат да. Бул жакта мындай деп атасың, бул жакта мындай деп атасың. Эгерде сен бул жакта анзур илейка дегенди, анзур илейка деген антазир ниаматака деп колдонсоң болбойбу? Тиякта колдонгондой. Турабы? Бияка келгенде неме назарул айн, карап көрөм деп немеге колдонуп атасың. Тияка барганда эмне болуп атасың? Ниаматыңды күтөм деп атасың. Бул болбой калат. Ат-тафриq байнал мутамафилат болуп калат.
Wa qawluhu ta'ala fi qissati Musa aleyhisselam Rabbi arini anzuru ileyk деген сөзү wajhu tamassuk bihi. Эми бул биздин мындайча булар ушул далилди колдонушкан. Булар эмне кылып атат? Rabbi arini anzuru ileyk десе, qala lam tarani деп айтып атпайбы? Негизи аяттын уландысы негизи бул жакта алардын шубхаттарын алып келип, анан кийин биздин далилдерди алып келсе да жакшыраак болот эле. Бирок кыскача айтып кетип атат. Rabbi arini anzuru ileyk деди. Муса алейхиссалам сурап атат Алла Тааладан. Десе эмне кылып атат? Qala lan tarani деп атат. Сен мени көрбөйсүң деп атат да. Qala lan tarani. Сен мени көрбөйсүң деп атат. Сен мени көрбөйсүң деп атат. Ага да токтонуңуз. Эми бул жакта биз ушул аятты эмне кылып атабыз дейт? Далил кылып атабыз. Бул биздин немебизде жүрөт азыр. Биз бул аятты Rabbi arini anzuru ileyk деген qala lan tarani эмес, ал жакты пока өтө элекпиз. Arini anzuru ileyk деген ушул шыкты бир тарабын эмне кылып атабыз? Өзүбүзгө далил катары колдонуп атабыз. Кандайча десем, wajhu tamassuk bihi, биз кандайча муну далил кылып атабыз? Болбосо тигилер дагы өздөрүнө далил катары колдонот ушул аятты. Биз дагы эмне кылып атабыз? Өзүбүзгө далил катары колдонуп атабыз. Kayfiyatu dalala, wajhul istidlal кайсы болуп атат десем, anna Musa aleyhisselam sa'ala rabbahu ar-ru'ya. Алла Тааладан келип не кылып атат? Өзүндү көрсөтчү деп атат да. Өзүндү көрсөтчү деп сурап атат. Wala yuzannu bihi annahu sa'ala ma huwa muhalun 'indahum. Муса алейхиссалам пайгамбар улул азымдан болгондон кийин, ошондой улуу даражадагы пайгамбар мухал, Алла Тааланын затында мухал болгон нерсени билбештик, бул мухал да өзүчө. Алла Тааланын затында кайсы нерсе мухал болот, кайсы нерсе жайыз болот, кайсы нерсе важип болот, ошол нерсени билбей туруп пайгамбар болуштугу өзү мухал нерсе. Демек ошондуктан айтып атат, андай боло турган болсо, демек бул жакта айтылып турган нерсеси бул руя жайыз болгондуктан Муса алейхиссалам ошону сурап атат. Жайыз болгондугун билип туруп сурап атат дейт. Алла Тааланы көрүү мүмкүн болгондуктан сурап атат дейт да. Болбосо Алла Таала неме Муса алейхиссалам Алла Тааланын алдында кайсы нерсе мухал боло турган болсо, ал нерсени сураштыгы, ошол нерсе мухал экенин билип туруп сураштыгы бул өзү мухал дейт да. Wa kana su'aluhu, Musa aleyhissalamдын ушинтип сурагандыгы далилан ala annahu i'taqada jawaza ru'ya. Ру'яттын жайыз экендигин i'тикад кылып билип туруп сураган атат дейт. Faman ahala ru'yata, кимде ким эгерде жок бул жакта ру'ят мустахил болот, lan tarani деген сөздүн экинчи шыкты эске алып туруп эме кыла турган болсо, муатазилардай кылып руя мустахил болот. Анткени Алла Таала эмне деп айтты? Lan tarani деп айтты го деп муатазилардын сөзүн айтып атат да. Муатазилар айткандай. Lan tarani деп айтты го десе, ким эгерде ошентип ошолордун экинчи тарабын сөздү алып өзүнө туура эмес катары далил катары колдонуп туруп акыры Алла Таала көрүнбөйт деп айта турган болсо, анда эмне дейт? Насаба Муса илал жахли бил халиq ва хум куфрун дейт. Анда Муса алейхиссалам эмне кылган дейт? Муса алейхиссалам Алла Тааланы билбейт экен деп айткан болот дейт. Ва деген сөзү Муса алейхиссаламды жахилге нисбаттык кылуу, ушуга өзгөчө таалуу болгон маселени билбештик деп айтыштык. Бул эмне болот дейт? Куфрлук дейт. Анткени Аллага фитна эмне болот да? Ва важибун фи хаққихим амана ва сидқухум ва дифлахум фатана. Фатонат болуш керек. Фатонат деген иримдүү болуш керек деп атат. Кайсы нерсе жайыз болот, кайсы нерсе важип, кайсы нерсе мустахил болот, баардыгын билиш керек ал пайгамбар болгондон кийин. Мавдиур рисала болуп аткандан кийин. Бул бир. Экинчиден, алар дагы жанагы берки qala lan tarani деген сөздөн эмне кылат өздөрүнө далил катары колдонот. Алла Таала лан деп айтып атпайбы дейт. Лан бул жакта эмне кылат? Абади деп айтышат. Жок, биз эмне деп айтабыз? Бул жакта лан эч качан абадиди түшүндүрбөйт. Бул жөн гана литакидин нафи деп айтабыз. Эч качан деп колдонбоңуз. Ошондуктан ланды колдоно турган болсо, лан яфала яфала лан яфалу деп жаттайсыз го десе, эч качан деген эмес. Жөн эле эмне кыласыз? Кылбайт экен деп мындай айтып койсоңуз, бул жетет. Ошентип жөн эле таукид кылып коебуз. Кылбайт десе, кылбайт деп мындай үнүңүздү, тонуңузду өзгөртүп койсоңуз болду. Таукид кылган болсо, эми башка биз таукид кыла албайбыз да, башка жол жок да. Эч качан деген болбойт. Бул туурасында бир нече аяттар бар. Ошол аяттардагы эмне болгон? Falan ukallimal yawma insiya деген аятка келе турган болсок. Жана Закария пайгамбарга келип неме кылат го? Жанагы аяттар түшүп неме кылгандан кийин ошондо эмне деп айтат? Falan ukallimal yawma insiya дейт. Эгерде эч качан дей турган болсок, анда эмне болуп калмак? Анда эч качан сүйлөбөш керек. Бирок бул жакта эмне кылып атат? Өзү эч качан деген сөздү алып келип туруп, бүгүн эч качан сүйлөйм десе, бул немеге мындай мантыкка жатпайт да, логикага жатпайт. Мындай таза табияты бар болгон адам мындай сөздү айтпайт да. Falan ukallimal yawma insiya десе, la naf'ala abadan hada al-yawm. Мен бүгүн эч качан бул нерсени кылбайм десе,
карама-каршылык да. Эч качан десе түбөлүккө колдонулат. Өлгөнгө чейин дегени. Анан бүгүн деп койсоң, мындайча айтканда бул жакта мутлак, эч качан деген мутлак болуп атса, сен бул жакта кайра бүгүн деп мукаят кылып коюп атасың. Демек бул бири-бирине карама-каршы нерсе да. Ушуга окшогон аяттардын далилдери толтура bizde. Демек бул деген эмне экен? Лан тарони деген бул эч качан деген нерсе эмес. Бирок бул жакта эмне болуп атат? Муса алейхиссаламга айтып атат. Муса алейхиссаламга эмне кылып атат? Кола лан тарони, сен көрө албайсың деди. Лан уро деп айткан жок, мен көрүлбөйм деп айткан жок. Анткени пайгамбарыбыз болсам Мираж кечесине чыкканда эмне кылган? Алла Тааланы көргөн. Бул Алла Таалага, Алла Таала пайгамбарыбыз болсомго өзгөчөлүк кылып берген. Өзгөчөлүк кылып берген. Түшүндүңбү? Пайгамбарыбыз болсом көрүп атат. Демек ахиретке барганда дагы иншалла неме бейиштик адамдар дагы Алла Тааланы көрөт. Бирок бул дүйнөдө пайгамбарыбыз гана көргөн, башка эч ким көрө албайт. Бул пайгамбарыбыз болсомго атайын бир артыкчылык болуп атат. Түшүндүңбү? Wa qawluhu ta'ala lillezina ahsanul husna wa ziyada. Эми ушул аяттардагы эмне деп атат? Ушул аяттагы биздин айткан сөзүбүзгө далил болуп атат дейт. Окуду фассара набий саллаллаху алейхи вассалам al-husna bil janna wa ziyadata bin nazar ila Allohi ta'ala. Бул жакта lillezina ahsanul husna жакшы амал кылгандары, жакшы кылган адамдар үчүн бейиш болот. Жана wa ziyada деген мааниси дагы кошумча нерсе болот. Ал эмне экен? Алла Тааланын жүзүн көрүшөт деп атат булар. Окуду ta'ala tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam wal liqa wa ru'ya. Демек тахиятухум, алар Алла Таала менен көрүшкөн күнү не дейт? Салам деп айтышат деп атат. Не деп атат? Валлиқа яума ялқаунаху деген Алла Таалага жолуккан күнү десе, жолукту десе, көрдү деген да. Ошону айтып атат. Бирок бул бизде болуп жолукту эмес. Ал жакта акыреттин эмеси өзүнчө башкача өкүм болот. Түшүндүңбү? Ва қала таала калла иннахум ар раббихим яума идил ла махжубун. Ушул аяттагы бизге далил болуп атат. Не дейт? Калла. Ушул немелерди айтып атат. Капыр адамдарды, мунафыктарды айтып атат. Иннахум ар раббихим яума идил ла махжубун. Акыретке барганда алар Алла Тааланы көрүүдөн тосулат. Ла махжубун кимдер тосулат экен? Капырлар тосулат деп атат. Демек андай болуп турган болсо, Аллах махжубун деп айта албайсың. Пендеге колдоносуң. Махлук бул эмне болот экен? Махжуб болуп тосулат. Эгерде Алла Таалага Кудай сактасын колдонуп кое турган болсо, анда бул макхур дегенди, бир нерсеге баш ийип калды дегенди түшүндүрүп коет да. Ошондон дагы эмне болуш керек экен? Сак болуш керек экен. Демек не деп атат? Бул аятта демек акыретке барганда ошол жанагы мунафыктар, капырлар Алла Тааланы алар көрө албайт деп атат. Алла Тааланы алар көрө албайт деп атат. Эми айтып атат, бул жактан кандайча биз далил катары, бул аятты биз кандайча өзүбүзгө далил катары колдонуп атабыз десе, айтат: "Фатахсисул куффари бил хижаби". Бул жакта эмне кылып атат? Хижаб кимдерге болот деп атат? Капырларга болот деп атат. Деп ушинтип таксис кылыштык. Не дейт? Далилун ала адамил хижаби лил муъминин. Демек, капырлар махжуб болот десе, анда мусулмандар махжуб болбойт дегенге далил болуп атат. Түшүндүңбү? Ва иллау же некен? Ва иллау вала экен. Вала ялзаму. Ошо вала ялзаму деп окуп туруп мага маанини чыгарып берлечи гана. Илланы пока немет эстен чыгарып койгула. Вала ялзаму дегенде. Хиджабтын артында, хиджабта капылар менен тең болуш лазым эмес экен, милдет эмес. Кандай болуп калды? Вала ялзаму ан якуна ал-абрар Fi hijabul musawwina lil kuffar. Kuffar тең болбойт деген сөз экен да. Не? Хиджабта Аллахтан көрүүдө. Майны байламайт экен да, илля десек. Бул жауап шарт болот да өзүнчө. Илля болчу. Ошондо майны чыгат экен да, болсо майны чыгат майны чыгат. Бул мааниси такыр бул жака жабышпай калат да бул жерде. Ошондон вала эмес ва илля деп неметесиз. Ва илля. Түшүндүңбү? Ушул жерин түшүнүңөрбү? Ва илля эгерде биз бул жакта капырларды махжуб деп айта турган болсок, биз не деп айттык? Мусулмандар махжуб эмес деп айттык да. Эгерде антип айтпай турган болсок, анда эмне болуп калмак? Мындай деген нерсеге натыйжа келип чыгып калмак. Ялзаму ан якуна ал-абрару фил хижаби мусавиян лил куфар. Анда аброрлар, таквалар капырларга махжуб болуштукта тең болуп калмак. Мындай айтканда, капырлардагы, немелердагы эмне болуп калмак? Мусулмандардагы
мусулмандардагы махжуб болуп калмак дегенге алып барып калмак. Анткени бул жакта өзү даава өзү эмне болуп атат? Биз ушул аят аркылуу эмне кылып атабыз? Алла Тааланы көрсө болот экендигине колдонуп атабыз ушул аятты. Кандайча колдонуп атабыз десе, анткени бул аятта Алла Таала эмне деп атат? Акыретке барганда капырлар Алла Тааланы көрүүдөн тосулат деп атат. Сен эгерде эй Муатазили, сен эгерде акыретке барганда Алла Тааланы көрбөйбүз десек, анда капыр менен мусулман экөөнүн айырмасы жок болуп калды го. Экөөтөн көрбөй калды го анда. Анда бул аяттын мааниси жок болуп калды да, бул таксис кылгандык. Анда капырлар эле эмес, мусулмандар деле махжуб турбайбы анда? Анда эмне үчүн анда мынтип айтып атат? Анда бул калам абас болуп калат да, Кудай сактасын. Түшүндүңбү? Ошону айтып атат. Бул биринчи, ушул жакка чейин түшүндүкпү? Эми бул жакта мындай деген суроо туулат. Мындай деген. Бизде мафхум мухалафа деген бар. Бизде мафхум мухалафа деген бар. Эмне деп айтабыз аны? Мафхум шарт сыфа баягы. Булар бизде фасид да, бул да дилала фасида да. Өзү мааниси эмне? Тескес. Ат-тансис аля шей ла ядуллу аля тахсис. Bizde бұл тамассукатул фасида, же болса истидалат ал фасида. Тура эмес, фасид болгон истидалаттардан, бирок бул мутлак эмес. Мукойят болот, каламу шарияда боло турган болсо. Куранда, хадистерде келе турган болсо, биз муну далил катары карманбайбыз. Бирок адамдардын айткан сөзүндө колдонобуз. Адамдардын айткан сөзүндө эмне кылат экенбиз? Колдонобуз. Сен мындай деп айттың го, сен айткан сөзүңө мындай нерсе келип чыгат деп айтабыз го, кээде. Кээде адамдар ошону талашып кетет го, жок, мен аны максат кылбадым десе, сенин сөзүң ушундай сени түшүндүрүп атат дейбиз го. Ошол мафхум мухалафа да ошолчу. Анда жыйынтык мындай болуп чыгарат деп неметебиз? Андай нерселер көп. Бул аалымдардын биздеги жанагы фих китептеринде, аалымдардын жөнөкөй адамдардын келген сөзүндө колдонсок болот. Ал эми шариаттын сөзүндө колдоно албайбыз ал нерсени. Далил катары колдоно албайбыз. Андай боло турган болсо, мага карай турган болсок. Фатахсисул куффари бил хижаб. Куффарларды эмне кылып атат? Хижаб менен. Мындай деп атат да, мындай чыккан аяттын мааниси эмне болуп атат? Капырлар махжуб болот деди. Анда мусулмандар махжуб болбойт да. Десе бул эмне болуп калат бизде? Мафхумул мухалафа болуп калат да, зохир алып карай турган болсок. Мафхум мухалафанын бул учурларда колдонсок болот беле, болбойт беле? Болбойт болчу. Ошондон бул жакта биз мафхум мухалафага амал кылгандыктан ушуну айтып аткан жокпуз. Тура, бул нерсе мындай алып караганда мафхум мухалафа неметип атат. Бирок биз башка бир далил себептен айтып атабыз. Мындайча айтканда, эгерде биз бул мусулмандар махжуб болбойт, капырлар гана махжуб болот деп айтпай турган болсок, анда хужубтук, махжуб болуштук бул капырларга окуба болбой калмак да анда. Ошол себептен айтып атабыз. Тура, бирок бул эмне болуп атат? Зохирин алып караганда биз мафхум мухалафадан айткандыктан болушу мүмкүн. Бирок биз мафхум мухалафа болуп атат бул учурда. Бирок мафхум мухалафаны өзүнөн айтып аткан жокпуз. Башка бир далил себептен эмне кылып атабыз? Айтып атабыз. Эгерде биз ушинтип мусулмандар махжуб болбойт деп айта турган болсок, мусулмандар да махжуб болот деп айта турган болсок, анда махжуб болуштук бул капырлар үчүн окубат болбойт эле деген нерсеге алып барат. Түшүндүңбү? Дилала окулашын ошондой келип чыккан лазимдик болобу? Бул деле ошол немен мафхум мухалафанын берген немеси ушул эле болуп атат. Болгон биз мафхум мухалафаны алып туруп айтып аткан жокпуз бул жерде. Мафхум мухалафаны далил катары колдонбойбуз. Бирок мафхум мухалафадай болуп колдонуп атат бул жерде. Бирок бизде башка далил бар да. Ал кайсы далил бар? Эгерде биз неме кыла турган болсок, буларга мусулмандардагы махжуб болот деп айта турган болсок, анда махжуб болуштугу бул өзү бул аяттын эмне туурасына кетип атат? Аларды зам катары, аларга бир окубат катары айтылып атат да, жаза катары, жаман жаза катары айтылып атат да. Анда эмне болуп калмак? Аларга жаза болбой калмак дейт. Түшүндүңбү? Демек, анда буларга окубат болбой калмак биринчиден. Анан андай боло турган болсо, мусулмандарга сооп дагы берилбей калмак. Мусулмандарга андай боло турган болсо, сооп да берилбей калмак. Мына караңыздар, окуп берейин. Бул жакта эмне деп атат? Бал мин хайсу иннал куффара ламма хужибу ани ру'яти уқубатан лахум. Капырлар эмне болуп атат? Ру'яттан тосулуп атат да. Не себептен? Аларга окубат катары болуп атат.
укубат болуп атат. Ошондой болгондон кийин буларга укубат, махжубият укубат болуп аткандан кийин ваджаба ан юсаба ахлул джаннати бима хужибал куффару анху. Капырларга тыйылган нерседен нерсе эмне болуш керек экен, анда мусулмандарга берилиш керек болуп калды. Ошол тараптан болуп атат. Башка бир далил себептен болуп атат. Түшүнүктүбү? Эгерде жок биз мындай деп айтпай турган болсок, мындай айтканда бул нерсе махжубият капырлар үчүн капырлардын хакысына укубат болуп атат да. Эми бул ошондон тыйылгандыгы укубат болгондон кийин анда буларга мусулмандарга эмне болуш керек экен? Ушул нерсе тыйылган нерсе булар үчүн сый болуш керек экен. Эгерде жок биз антип айтпай турган болсок, анда бул эмне болуп калмак? Махжубият капырлар үчүн укубат болбой калмак, анткени мусулмандар деле махжубият болуп калды да. Түшүнүктүбү? Ошол себептен биз бул жакта эмне болуп калып атат? Ошол себептен биз эмне болуп атат? Мындай сөздү айтып атабыз. Туура мафхум мухалафа болуп атат. Бирок биз мафхум мухалафа амал кылгандыктан бул нерсени айткан жокпуз. Башка себептен айтып атабыз. Түшүнүктүбү? Башка нерсени дали катары неме кылып атабыз. Тактап айтканда, эгерде биз дагы мусулмандардагы махжуб болот деп айта турган болсок, анда мусулмандар менен капырлар экөө бир болуп калмак. Эки фарихтен бир болуп калмак деген калып барып коет. Демек эки фарихтен эки башка экендиги бизде бир нече далилдер бар да. Ошол себептен эмне кылып атабыз? Биз тафрик кылып атабыз. Демек бул нерседен неме тыйылып атабы? Мусулмандар неме капырлар тосулуп атабы? Булар тосулгандыгы булар үчүн эмне болуп атат? Ушул нерсени кургалып атат да. Могу мисалы үчүн руят деп коюлду да. Ушундан кургалып атат. Кургалыштыгы булар эмне үчүн кургалып атат? Жаза катары, укубат катары болуп атат. Андай боло турган болсо, булардын тыйылган нерсеси булар үчүн сыйлык болуш керек болуп атат да. Эгерде антип айтпай турган болсок, анда экөө тең эмне болуп калмак? Бирдей болуп калмак. Түшүнүктүбү? Ошол себептен айтып атабыз. Мафхумул мухалафага амал кылгандыктан эмес. Башка далилдерде бизде көптөгөн бир нече далилдер бар да, ошол далилдерге таянып айтып атабыз. Бирок көпчүлүк жерлерде ибарада ушинтип келет. Фатахсисул куфар бил хижаб ядуллу ала адам хижаб лил муъминин деген биздин матуриди акыйдаларынын көбүндө келет. Бул сөзү матуридилер ушул нерсеге катуу турат да. Мейли ашарилер далил кылса мейли дейт элең. Бирок матуридилердин сөзүнө ушундай келип аткандан кийин анда эмне кылыш керек болуп калат экен? Туура түшүнүш керек болуп калат экен. Мафхум мухалафага амал кылгандыктан айтып аткан жокпуз. Башка далилдерди эске алып туруп айтып атабыз. Мейли бул айткан нерсебиз мафхум мухалафа айткандай болсо деле, бирок башка далилдердин себебинен эмне кылып атабыз? Айтып атабыз. Түшүнүктүбү? Иншалла буйруса аман эсен насип кылып Кудай таалам өмүргө береке берип, ден соолукка неме кылса, усул фихтагы окуйбуз. Ошол жактан дагы анан дагы кененирээк неме кылабыз. وأمثال ذلك من الآيات الدالة على جواز رؤية أكثر من أن تحصى. Ошол бир нече далилдер толтура дейт. Кудай тааланын ахиретке барганда көрүү туурасына келген аяттар толтура дейт. وأما الحديث إما حديث كيلا ترمسق وأما الحديث الصحيح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فهو قوله عليه الصلاة والسلام إما بوجهتان نما آياتtan dalillerdi aytıp büttük إما حديث geldik. Hadiste gelgen dalillerge kele turmuşsak ne deyt? İnnekum satarawna rabbakum yawmal qiyamati. Kıyamet korganda sizler Rabbingерди görөсүңөр. Kama tarawna iki жол келип калган, kama tarawna hadal qamar. Iki жол келген силерде же бир эле жолу? Kama tarawna деп бизде iki жол келип калган да. Kama tarawna hadal qamar. Бул айды көрүп тургандыгыңардай Роббиңерди көрөсүңөр дейт. Ла тудомуна, же болсо ла тудомуна фи ру'ятихи. Эки немеде окусаңыз болот. Демек Алла Тааланын көрүүдө бул жакта ла тудомуна десеңиз доимдан алынат. Домай дегенден алынат. Андай боло турмаса эмне болуп калат экен? Силер Алла Тааланы көрүүдө силерге эч кандай бир машакат жетпейт. Кээде биз чоң неме шейхтер келип калса, түртүшүп, минтишип, кыйналып кетесиң го. Каяктан келе салдым деп анан кайра чыга албай, башына кире алып киргенче неметесиң, анан кайра кеткенче эмне кыласың? Неметесиң, кыйналасың. Бул биринчи, ла тудомуна деген машакат болбойт силерге. Бул биринчиден болуп атат. Экинчиден, эгерде ла тудомуна деп окуй турган болсоңуз, ай ла яхсулакум издихам. Силер көрүүдө эч кандай бири-бирине сыгылып жана захм болот го, мындай болуп, андай болуп кетпейт. Пробка болуп калбайт ал жердечи. Кыйналып неметпейсиң. Демек бул деген эмне деп атат? Анан бул жакта мар'iге неме кылып аткан жок бул жерде. Түшүнүктүбү? Бул жакта ташбих ру'я бир ру'я болуп атат. Демек ачык айкын жанагы 14 күнгө тоңгон айды көргөн сыяктуу ачык айкын көрөсүңөр да, шек болбойт. Айды көрдүм десе эч ким шек болбойт да. Мына ошон үчүн жанагы бизде жанагы хилал болгон учурда, ай жаңырган учурда ошондо шек пайда болот. Бирөө көрдүм дейт, бирөө көрбөдүм дейт. А бирок жана 14 күнгө толгон айда сен айды көрдүңбү десе, бүт баары көрдүм деп айтат да, эч ким шектенбейт да көргөндүгүндө. Демек ошол сыңары силерде эч кандай шек болбойт деп атат. Ачык айкын Алла Тааланы көрөсүңөр.
Бирок бул деген неме эмес. Ошо ай сыяктуу Алла Тааланы көрөсүңөр деген мааниде эмес. Ай сыяктуу ай үстүңөрдө турган болсо, Алла Тааланы да ошентип көрөсүңөр деген мааниде эмес. Түшүнүптүбү? Анда кайра мужассим болуп калабыз анда. Ошончо айтып келип туруп анан кайра ошентип көрөм десең, анда мужассим болуп каласың да. Буга чейинки бүт фундаментти талкуулаган болосуң. Түшүнүптүбү? Демек, бул деген эмне экен? Окшоштуу ташбих кайсы тарапта болуп атат? Важу шабах эмнеде болуп атат? Көрүүдө, ачык айкын көрүүдө болуп атат. والمراد تشبيه الرؤية بالرؤية في عدم الشك والخلاف فيها لا تشبيه المرئي بالمرئي. وقوله صلى الله عليه وسلم إذا دخل أهل الجنة بيشتر بيشك جريت رموسا قال يقول تبارك الله تعالى تريدون شيئا أزيدكم تغب الناس قال يسهربديت فيقولون ألم تبيض وجوهنا ألم تدخلنا الجنة وتنجنا من النار بيزغا ушуна жакшылыктар кылып бербедиңер беле деп айтса قال فكيف فيكشف الحجاب فما أعطوا شيئا أحب إليهم من النظر إلى ربهم عز وجل. Ошол учурда эмне кылат дейт? Алла Таала булардын тосмун немесин, булардын хижаб десе сен ойлоп калба. Аял киши паранжысын бетин ача тургандай кылып неметип болба. Бул жакта хижаб кимге болот деп айтканбыз? Алла Таалага эмес, пенделерге болот деп айтканбыз. Биздин көзүбүздө хижабты алат Алла Таала ошол учурда. Түшүнүптүбү? Биздин көзүбүздө хижабты алып туруп, анан жанагы неме менен көрүп баштайсың да. Бул өзүнчө бир башкача бир неме болот, күч кубат болот. فينسون ошол себептен шейх Сираджин Ушини деп айткан فينسون النعيم إذا رآه فيا خسران أهل الاعتزال. Демек байттын башына ярал муъминуна бигойри кайфин. Акыретке барганда мусулмандар Алла Тааланы көрөт, кайфсиз, кандай сизди көрүп аткандай, мына көрүп аткандай эмес. Ва идракин ва дарби мин мисали. Эч кандай жана ихатосуз бир нерсени толук айкын көрүп атпайбыз, антип көрбөйт. Ва дарби мин мисали, мисал мен сени сыяктуу көргөн сыяктуу көрөм деп айта албайбыз. Эмне экен? Демек эч кандай кайфтын бүт барын нафиг кыласыз. Фаянсауна наима иза рааху. Алла Тааланы көргөндө булар бүттүк жакшылыктарды унутуп калат дейт нияматтарды. Фая хусрон ахли и'тизали. И'тизал му'тазилалар кандай ошондо зыянга учурайт дейт да. Өзү хилаф бар. Акыретке барганда му'тазилалар Алла Тааланы көрөбү деген. Кээ бир калымдар эмне деп айтат? Көпчүлүк калымдар акыретке барганда му'тазилалар көрөт деп айтат. Анткени алардын максаты неме болгон эмес дейт алар. Алла Тааланы танзих кылышкан, танзих кылуу максат болгон, бирок эмне болуп калган? Туура эмес жакка кетип калышкан да. Өтө эле чектен ашып башкача болуп кеткен да, муаттиле болуп кеткен. Ал эми кээ бирлер эмне деп айтат? Көрбөйт деп айтат. Анткени сен өзүң бул дүйнөдө көрбөйм деп этикат кылып жүрбөйт белең өзү. Акыретке барганда эмне болот? Көрбөйсүң. Ана айинде зонни абди би деген хадис негизинде. Мен туурасында кандай ойдо болсо, ошого жараша мамиле кылынат деп. Сен бул дүйнөдө көрбөйм деп ошону кылыч ташып, ошону айынан коргоп жүрбөйт белең. Акыретте эмне болду? Акыретте ошону да көрбөйсүң анда деп айтышат да. Эми иншалла акыретке барганда көрөбүз. Аллаху алем.